Үйден алып кетиптирсиз. Үйден алып кетишти. Үйүн ичинде үйгө келип обыск кылып, колун кайра алып кетип кеткен. Тем ошол жанагы материалды бөлүшкөн үчүн ошондой эмеде калышты да, барча. Ал материалды бөлүшкөн. Илимий материал болчу. Бул катары чакырылып анан баа тергөөнүн жүрүшүндө ошол башка бир маалымат бербеңиз дешти. Мен да бербейм деп кол коюп чыктым. Анан баягы экспертизанын чи эмес күтүлүп атат азырча. Анан эч кандай бир коркунуч жок, эч кандай бир жерде бир кылмыш боюнча да чакырышкан жок эч кандай. Анан бир саясий өңүт жок деп ойлойм бул жердечи. Саясат жөнүндө эч кандай айтылган жок. Facebook'ta чыккан бир пост эле бөлүшүп койгон үчүн да. Жошонун баарын алып кетишти, анын баарын баягы экспертиза кылабыз дешти да. Анан бердик ал жерде бир коркула турган бир, сактана турган бир же бул тыюу салынган бир китептер да жок мендечи, чындыгындачы. Бир эме кылбайм мындай бир. Корко турган эч нерсе жок да мындай. Муфтияттын биздин уруксаты менен чыккан эле китептер ал жерде чыкты. Тот факт, что свидетелей вот забирают из дому, проводят обыски, конечно, на самом деле это не совсем правильно. Конечно, свидетеля можно было и пригласить с повесткой. Но так как проводили дома у него обыск, помимо того, что его позже допросили, то есть мы можем только сейчас предполагать, санкционирован обыск, нет. Бир иштен кийин экинчи иш болуп уже билинип калды бул бийлик сөз эркиндигине кысым жасаганы. Биринчи бизде болду Кактус, Ураимов, андан сырткары бүгүн ушундай маалымат келди. Сементай Таласбек уулуну кармап алды деп. Анан кийин мен ойлойм бул сөз эркиндигине кысым жасоо бийлик чындыкты кабыл албайт.